Кутман күнүңүздөр менен урматтуу радиочулар, парламент радиосу күнүнүн тартибинде программасы менен ободу. Бүгүн кабыл алып жаткан мейманыбыз Жогорку Кеңеш төрагасынын орун басары Азгалиев Нурланбек Асанбекович. Саламатсызбы, студияга кош келдиңиз. Мына кече жакында маанилүү иш-чарадан кайтып келдиңиз. Дегенибиз, көчмөндөрдүн дүйнөлүк деңгээлде өтүп жаткан оюндардын бири эр эңиш боюнча иш-чара өттү. Ага катышуучу катары эле эмес, демил кече катары дагы өзүңүздүн ордуңуз бар окшойт. Маселени ушул өзөктөн баштап берсеңиз. Рахмат, айтканыңыз туура. Биз 22-синен 24-сентябрга чейин дүйнө жүзүндө биринчи дүйнөлүк ат үстүндө күрөш боюнча биринчи дүйнөлүк чемпионат өткөрдүк. Мунун өбөлгөсү качан башталды десеңиз, жай айларында июлда Алматыда 9 федерациянын 9 өлкөнүн федерациясынын президенттери чогулуп, ошол жерде эл аралык ат үстүндө күрөш боюнча федерацияны түзүштү. Ошол жерде көтөрүлгөн маселелердин биринчиси биринчи чемпионатты кайсы жерде өткөрөбүз дегенде дароо эле биздин президенттин орун басары мага кабар берди. Мен ал убакта иш сапарында болчумун. Бул федерациянын президентинин орун басары. Федерациянын президентинин орун басары мага чалды. Ушундай биз буюрса биринчи чемпионат боюнча азыр сөз салып отурабыз. Кыргызстан алалык деген бир мүнөзүбүз бар деген деп айтты. Мен албетте дароо эле колдоп, ошондо Кыргызстанга бериңиздер деп сурандык. Бир топ талкуулар болуптур. Ошо талкуулардын аркасында албетте биздин Кыргызстанда 3 жолу көчмөндөр оюну өткөрүлдү. Ошонун мындай тажрыйбасы бар дегенде кылып, анткени убакыт да абдан аз болчу. Ошол жерде ошо кеңеш отуруп, ошо Кыргызстанга беришиптир. 23 сентябрда таймаштар башталды. 6 салмактан спортчулар катышты. Бул 60, 70, 80, 90, 100 жана 100дүн үстү боюнча 6 категорияда спортчулар катышты. Кайсы мамлекеттерден келет? Мамлекеттерди атап кетейин, 8 мамлекет деп аталды. Афганистан, Монголия, Кытай, Венгрия, Өзбекстан, Казакстан жана Кыргызстан. Тилекке каршы акыркы күндө Афганистан келе албай калды. Биз визаларды убагында алып бердик элек, бирок өкмөттөн уруксат ала албай калышыптыр. Ошон үчүн 7 федерациянын спортсмендери катышты, бирок 8-чи федерация дагы бар, ошол чыккан жок дегендей, анткени уже ага чейин жеребьевка болуп калган. Тең салмактуулук бираз болуш үчүн, ооба. Натыйжада Кыргызстан курама командасы биринчи орун алды. Бизде 3 чемпион, алтын медаль, 2 күмүш медальга ээ болгон татыктуу биздин жигиттерибиз бар. Алардын да аттарын атап кетпесек болбойт. Бул 60 килограммда Турдубеков Жекшенбек мырза, 100 килограммда Абдрахманов Турдугул мырза, андан кийин 90 килограммда Мунур уулу Амантур, 80 килограммда Бузурманкун уулу Калыбек экинчи орунду алды. Андан кийин 70 килограммда Райхан уулу Бактыгул. Кыргызстандан кийин экинчи орунду алган Казакстандын курама командасы, андан кийин Россия. Россияны болсо көбүнчөсү Татарстандан келген мушкерлер болду. Сиз айткан категориялар боюнча атайын бөлүнгөн салмактар белгилениптир. Ал эми жаш курагы боюнча алганда канча жаштан өйдө катышат? Жаш курагы болгондо 18 жаштан өйдө. Бул мисалы сиз айтып аткан Афганистан сыяктуу, Россия сыяктуу алыскы жерлерден келип атса, алар толук командасы жабдыгы менен келип түшөбү бул жака, же биздин аттарды ижарага алуу менен катышабы? Кандай болот бул жака? Ар бир командага уруксат берилген, толук жабдыктуу келиши менен аттары менен келсе да болот. Тилекке каршы албетте Монголия, Кытай деген өлкөлөр алыс болот. Ошон үчүн биз аларга бул жерден ижарага эмес, бизден жардам болсун деп бул жерден сапаттуу, жакшы аттарды камсыз кылып бердик. Жалаң эле Казакстан командасы өзүнүн аттары менен келди, калгандардын баарына биз жардам бердик бул жерден. Болбосо аттар атайын чыдамкай жана такшалган болуш керек деп атпайбы? Бул биздин спорт мектепте же ипподром ат майданындагы аттарбы, кандай болот?
же федерациянын өзүнүн чарбачылыгында каралабы? Биздин федерацияда 7 регионалдуу областтардын президенттери бар. Андан кийин Бишкек жана Ош шаарында президенттери бар. Ошол биздин президенттерибиздин жардамы менен ошол жерлерде машыгып жүргөн аттарды биз камсыз кылдык. Негизи мисалы алганда олимпиадалык оюндар деген бар, футбол боюнча чемпионат деген бар. Ошондо биз азыркы өтүп жаткан иш-чараны дүйнөлүк көчмөндөрдүн өзүнчө бир чемпионаты дейбизби же кандай деп атап койсок туура болчудай? Жок, биз антип айта албайбыз. Эми бул биз Кыргызстанда бул спортту улуттук спортту эрегич деп айтып атабыз. Казакстанда болсо аударыспак дейт. Көп мамлекеттерде, түрк тилдүү мамлекеттерде ат үстүндө күрөштөшөт. Ошон үчүн биз атындагы бул чемпионаттын федерациянын, эл аралык федерациясынын атындагы ат үстүндө күрөш федерациясы деп атадык. Эми көчмөндөрдүн оюндары албетте башкача, ал өзүнүн жолу менен улап кетип атат. Сиздер да жакшы билесиздер болуш керек. Эмки жылы көчмөндөр оюндары Казакстанда өтөт. Биздики биз мына 9 федерациянын курамы менен биз ушул бүткүл дүйнөлүк ат үстүндө күрөш боюнча федерация деп түздүк. Ошол чемпионатты биз айрыкча өткөрөбүз. Эми эстафета кимдин тарабына өттү? Казакстанга өттү деп билебизби ошондо? Эстафетаны кеңешмеде биз мындай деп чечтик. 2 жылда бир дүйнөлүк чемпионат өтөт, 2 жылда бир азиялык чемпионат өтөт деп. Бүгүнкү күндө биз кийинки эмки жылы жанагы да белгилеп кеткендей көчмөндөр оюнда болот. Ошонун алдында дагы календардык планды биз тастыктай элекпиз. Ошонун алдында Азия чемпионатыны Казакстан өткөрөт деп ишенип турабыз. Рахмат, анда атайын студияга келип бергениңиз үчүн. Урматтуу радиочулар, сиздер Парламент радиосунун күндүн тартибинде программасынын бул жолку чыгарылышында өзгөчө темага кайрылдык. Себеби көчмөндөр тобуна кирген бир топ мамлекеттердин ат үстүндө эңиш же болбосо эреңиш боюнча таймашы боюнча маалымат алдыңыздар. Студияда мейманда Жогорку Кеңеш депутаты, Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев болду. Чындыгында эреңиш бул илгертен келаткан Манас эпосунда дагы белгилүү улуттук оюндардын бири деп таанылат экен. Саламатта болуңуздар. Рахмат.